қар бұрғанақтап жаған Минск шарындағы қауіпсіздік кеңесінің жиыны, ошондой эле күнөстүү Бакудағы экономикалық саммитте президент Садыр Жапаров көтөргөн мәселелер. С глубоким сопереживанием мы наблюдаем за ситуацией на Ближнем Востоке. Путиндин күзөтчүлөрү Аурустун жүк салгычына эмне улутуп кетти экен? Ждем вас в следующем году с государственным визитом. Кыргызстан, Кытай, Өзбекстан темир жолунун куруунун стратегиялык долбоору өзгөчө мааниге ээ. Бул учур бир эле жол болот. Иш-чара алкагында эң негизгиси бул транспорт түзүү. Президенттин бул жумада болгон жумушчу сапарындагы сиз көрбөгөн кадрларды Улуттук биринчи каналдан көргөзөбүз ушул жекшемби. Өткөрүп жибербеңиз.